Эхе, туугандар, туугандар, мына ушундай бир лайктан басыңыздарчы. Рубль дагы көтөрүлдү. Орусиядагы мекендештерге сонун жаңылык. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, жалпы биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, ар дайым көрүп келаткан Так Маалымат каналыбыздын катталуучуларына, аралыктагы биздин мекендештерге сонун жаңылык. Туугандар, рубльдүн абалы өтө жакшы. Аптанын бүгүн биринчи күнү, 21 апрель 2025-жыл. Ноокат шаары. Госкредобанк. Мына курсту караңыздарчы рубльду. Сатып алуу боюнча айтсак, рубль 1,055 тыйын, доллар 86,50, евро 99,40 тыйын. Рубль 1,055, 1,05,5 десек да болот. Аябай жакшы. Мына бул жерде Финанс Кредит банктан деле рубльдүн абалы 1,05,5, бул жакта доллар 86,70, евро 99,00 болуп калыптыр. Туугандар, каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө лайктан басып турсаңыздар, мына ушундай курстар сиздерге жетип барып турат. Анан дагы, туугандар, негизи могул жерде валютчиктер менен обменниктер дагы курстарды бирдей коюп да. Билесиздер, валютчиктер бизде ноокатта бир аз төмөнүрөөк жүрөт, ылдыйраак жүрөт. Мынакей, акча алмаштыруучу жерди караңыздар. Рубль бул жакта дагы сатып алуу 1,05,5, доллар 87. Мынакей, экинчи акча алмаштыруучу жерде дагы эле мына ушундай рубль 1,05,5, доллар 87. Мына валютчиктерден, бияка обменниктерден катарга киргенде дагы эле рубльдун абалы мына ушундай 0,5,5 болуп турат, 1,05,5. Ушундай жаңылыкты, туугандар, сөзсүз түрдө бөлүшүңүздөр биздин Орусиядагы жалпы мекендештерге. Мынакей, Азия банкта деле рубльдун абалы 1,05 экен, бул жакта доллар 86,80 экен, евро 99,40. Каналыбызга катталып, туугандар, дагы бир жолу айтайын, уведомленияны сөзсүз түрдө басып, коңгуроочону басып, лайктан бассаңыздар, сиздерге ушундай кабарларды жеткирип берип турабыз.